Ассалам алейкум. Салам алейкум. Кандайсыз? Жакшы, тынч, аман. Ассалому алейкум. Саламат. Ассалам алейкум. Аксакал, кандайсыз? Тынчпысыз, демдебиз? Ассалому алейкум. Саламатсыз, түзүксүз. Кандайсыздар? Тынчсыздарбы, амансыздарбы? Келдик. Рахмат. Бишкектен бери ат артып келдик. Жакшы. Кадамжайлык туугандар, Бишкектеги кадамжайлык жердештер бир коом кылгандек, бир бирикме кылгандек, ынтымак бирикмеси. Алып эле аталар калыпсыздар биздин райондон. Бүт аталарды кыдырып келдик. Бул райондогу Кочкор ата, Шамшагай ата, Чкалкин биздин немелерди. Хайдаркандан. Асамыздын баласы. Асамыздын баласы. Мен улусумун. Улусумун. О, Бишкек шаарындагы баласы. Ошол Кадамжай району боюнча 200 миң калк элдин үстүдөн Бишкекте ошол коомдун президенти бул бала. Бир 200 миң калктын үстүдөн ошол Бишкекте миңдеген бир үй бүлө жашайт жаштар. Ошолордун президенти. Бүгүн ошо куттуктап келдик сиздерди. Рахмат. Бишкекте үй курдуңбу? Ошо Бишкекте үй курдум. Жашыңыз канчада, Шам ата? Жашыңыз? Жашым 95 жаштагы мен бир атам менин не иш менен алек болгонун билип атса, келечек жаркын эле экен. Шаңат, ошол биздин Бишкектеги бирикме коомдун атынан балдарыңыз, бир туугандарыңыз, кыздарыңыздын атынан ошо куруп кебей, кичине продукты питания кылып келип, ошону менен бирге эми биздин бул эмебиз. Сиздин бизге ушу жакшы баягы жеңишти кылып бергендигиңизге ыраазычылык. Рахмат. Болду, болду. Мен калтактагы мен ал ушу жердештерибиз Бишкектеги кадамжайлыктар да бизди унутпаптыр деген бул бир көңүл. Нургазиев мен. Нургазиев мен. Нургазиев мен. Болду, болду, болду. Болду. Өткөндө бардык го, бардым го аяка. Эмеге. Бардым го. Атаң жакшыбы? Шүгүр, биз дагы мына эртең менен эле келгенбиз. Эртеден баштаган кыдырып жүрөбүз бүт районду. Жакшы. Бүт районду кыдырып мына Кадамжай району боюнча 6та калдык да. 6та калыпсыздар. Ошо колдон келишинче бардыгы тийип, ал акыбал сурап, анан бунусу да бир жерге кылбай эле ошо үймө үй барып, ал акыбал сурап коелу деп ошол үймө үй эле сурабай эле келаткан чарыбыз. Максат ошол Бишкекте жашап жаткан уул кыздар бир ошол аталардын дагы бул биз бай кылып таштай албайбыз, рызкысыны толтуруп таштай албайбыз. Бир ушул жерде жүргөндөргө алакан жайышып, ошол аталардын көңүлү бир гүл назик жаш бала сыяктуу болуп калган көңүлүнү бир курсан кыла алган болсок, бизге арнап дуа кылып турсалар деген бир чоң бир максатта келдик. Анан экинчиси ошол жердеги жашап жаткандардын дагы жашы орто жаш болуп калган. Артыбызда бир кылчайып карай турган болсок, бүгүнкү күндө таалим тарбиянын жанагы бузукчулуктун да жолу көбөйүп кетти, таалим тарбиянын эмеси азайып кетип баратат. Жаштарга бир кадам ийис таштап кеткен болсок, ошо жакшылыкка бир башаты болуп кеткен болсок деген бир жакшы ниетте азбы көппү сиздердин көңүлүңүздөрдү бир көтөрө алган болсок, дубаңыздарга биз туш болуп калган болсок, биздин жеңишибиз, сиздин утугуңуз иншалла деп келдик. Аба. Ошолордун узурун көрө бериңиз. Шу балдарыңыз бүт бардыгы, почти бардыгы Бишкектен бери келди. Көбү ошо Бишкектен. Бул Молдо Шакир деп Бишкектин казысы болуп жүргөн Пүлгөндүк өзүбүздүн абабыз. Бишкектеги ушул өзүнүн деңгээлде бизнес кылып жүргөн ушу бизге окшогон бизнесте жүргөндөр. Ошону менен келип эми жакшы бир дубаңызды берсеңиз. Амин. Ушул отургандар Баардыгыга Кудай ден соолук берсин. Амин. Иштериге ийгилик. Амин. Кылган иштери дайым алдыга жүрсүн. Жумулай журт эсен болсун. Амин. Тынчтык болсун. Амин. Силердин дагы бала чакаңардын арзуусун көргүлө, саламат болгула. Амин. Ишиңер ийгиликтүү болсун, эч нерседен кам болбогула. Амин. Тилеген максатыңызга жеткиле. Амин. Алла. Амин. Алла. Бизге уруксат, ата. Аман болуңуз сизге. Аман болуңуз. Али көп көп жыл келебиз. Жерге куттуктап келебиз. Аман болуңуз, тынч болуңуз. Болуп туруңуз. Кудай кааласа, заманыбыз оңолот, тынчтык болот, эл бай, жакшы турмушта жашайбыз, Кудай кааласа. Майли, баардык ардакерлер саламат болсун, бала чакасы менен балдарынын арзуусун көрсүн, иштериге ийгилик болсун, майрамыңыздар менен.